Буюрса, 6-февраля Бишкекке кетип атабыз. Кармада. Келгиле. О, туристтер келип калган турбайбы биздин тош шаарыбызга. Ого, Австралиядан мынабу Жон мырза менен Африкадан Чор мырза келип калыптыр. Чор. Таңкы позитив, таңкы маанай, тазын анекдот айтып берет азыр. Анекдот айтамбы? Мен айтамын десең. Анекдот болуптур да. Ошону менен бүтүп калыптырсыз. Чего сказал? Что? Мы продолжаем. Төрт. Эме, трактор эмне кылат? Тимур? Жер айдайт деп ойлойм. Бүгүн Бишкек шаарында жума намазга келдик общий команда менен буюрса. Бишкек шаарындагы эң чоң мечит, жаңы курулган. Баарыңыздардын жумаңыздар маарек болсун. Вот, Бишкек шаарындагы эң чоң мечит. Ушундай сонун мечиттерге келип намаз окуш баарыбызга насип кылсын. Амин. Кудайым буйруп, жума намазды Бишкек шаарындагы эң чоң мечиттердин биринде окуу насип болду. Жума маарек болсун. Баарыңыздардын намазыңар кабыл болсун. Жума маарек болсун. Жок, Айбек түшүнбөй калды. Мен түшүнбөй калдым мындай. Неге мындай болуп билбейм. Так, ассалому алейкум, достор. Австралия эмес, Вот, мына Америкадан келген Джон. Hello, hello. Hello, вот, мына гид. Ити болом. Анча мынча ити болом. Ушундай ити болом. What? Вот. Oh, wow. Ошол да, эмне сурооңор бар? Жок, сиз Джонго тааныштырбайсызбы ушул It жерлерди? is John. It is giraffe. Жираф, yes, жираф. Is Australia. Австралия. This is өчпөс от, өчпөйт. Өчпөйт от. Ah, what? Oh, От. yeah. Өчпөс от, Бишкек. Ah, Бишкек Bishkek. Сити. Bishkek да. Да, yes. Hey, this is giraffe. Жираф, yes. You begemot. This is giraffe, this is begemot. Жок, тартпайм. Бул нормальный гид, мына эркекче гид болчу, бир. Жылчы. Бунун тарыхын айтып бер. Мистер Джон. History, history. History. Мунун тарыхында болгон. Урматтуу Джон. Бул от эч качан өчпөйт. Себеби илгери ата бабаларыбыз согушта Көрдүм, көрдүм, көрдүм. Мистер Джон, жумуртка хотите? Нет. Сосиски хочу. Это тетя. Тетя Лена. Джон, You like Kyrgyzstan, Bishkek? I like Kyrgyzstan. Kyrgyzstan my thousand. Yeah, my country. My country. Эмне деген ал? Hello, Mr. John. Айбек. Айбек. О, мына кыздардын номерин алып берчи. Кайсы? О, үйдө да түшкөн. Алып кел. Ага, бер, дос баш. Сен сурап бересиң, мен алып берем. Кой десем, ой, лифтинен түшөм дейт да мыналар. Кызыгат да, кызыгат жаштар. Привет! Ай, идиоттор. Азыр көрсөтөм, ооздору, кулагы да лифттен чыгат. Жок да эми андай лифт. О, аттракцион кандай экен, дос? Сонун. Аттракцион кандай экен? Аттракцион. Молодец. Мен силердин сүйүнүшүңөрдү каалайм. Мистер Джонду дагы тааныштырып жүрөбүз. Мистер Джон! Come here. Come here. Hello, hello, hello. Вот, Мистер Джондун гиди. Э, тааныштыр эмне? My dog is Мен өзүм жакшы тааныбасам, кантип тааныштырам, акмак? Э, тойгоздуң го мистер Джон деп, э. Ким бул өзү? Зериксең эле ар беле кыла бересиң. Так, урматтуу достор, Смайл командасынын оюнчусу Элжар Мирза досубуз менен жүрөбүз. Элжар. Так, нанып кетейин. Кандай эди мындай? Додосим. Э, жигиттер, бизге өтө көп суроо берилет да. Тамашачылар силерге жыргал деген. Ошого, Айбек, сиздин оюңуз? Эрте жыргал. Жатабыз азыр. Мына кичине чай ичип, бассейнге чыгып чөмүлөйүн деп аткам. Чыгабыз сахнага, чыгып сүйлөп сүйлөп кирип кетебиз. Анан азыр массаж кыздар келет да, мен массаж кылып кетишет. Тазым байке, сиздин оюңузчу? Ооба, жыргал. Просто кичине эле кыйналабыз баягындай алыскы жолдо, акчабыз өтө көп да биздин. Негизинен, чын чынына келгенде, 10 мүнөттүк выступлениянын аркасында, 10 мүнөттүк чыгышыбыздын аркасында канча күндүк даярдыгыбыз бар? Бир ай бол. Бир ай. Азыр менен бир ай. Бир ай. Ал эми сиздер болсо ошол видеону жөн эле көрөсүздөр дагы, «Ха» деп туруп жамандап өтүп кетесиздер. Это нас больно для нас. А ты подписался на наш YouTube канал? Если нет, смотри, подписывайся. Вот, буюрса, бүрсү күнү оюн болот. Ошол. Ошо баягы подписчиктер кантип көбөйсө болот? Азыр кайсы жерде иштеп атасың? А, жаңы ишимби? Жаңы ишиң, ооба. Вообще оор жаңы иш, э. Жаман кыйын экен, күндө саат бар, кечке чейин иште, даже обедке жарым саат эле берет. Айлык аз одан бар, э. Э, болду, э. Өткөнкү мурдагы ишим жакшы экен эле, бекер өттүм. Жакпадыбы? Ооба. Мурда кандай иш кылат элеңиз? Вообще иш кылбайт элем, үйдө жатат элем. Вуу! Айбек, Айбек, досум, неме, повтори звук. Тазим, повтори звук. Тимур, повтори звук. Так, Айбек, еще раз, повтори звук. Tamam. Hasan. А? Повтори звук. Ушул жерин кыркайын, кыркпай эле коеюн. Тазим, айт өзүң. Мен айтам. Кыркайын, кыркпай эле коеюн. Кесип таша. Жок, Тазим айтсын. Кыркайын, кыркпай эле коеюн. Монтажда. Калат, а? Айбек, калсынбы? Болсун. Калсынбы, коеюн? Калсын, калсын. Так, Бишкек шаарында Эл Ордо деген ресторан, чайкана бар экен. Өу. Өу. Каччы. Ушу Айбек. Өзүң да жакшы, окулар жакшы. Айбек, командадан чыгарып чайык, Тазим. Не жүдөп кеттиң? Эй! Чыгарып чайык ушу баланы. Не, не? Не жүдөп кеттиң? Тимур. Бол, жигер. Улан красавчик. Айгерим ушубу? Же кышта? Короче, бүгүн редактурага бардык. Редактура болду. 2 жумалык даярдыгыбыз вообще бүтүп, редактура баарын кесип салды. Настроение жок балдарда. Түнкү саат 2. Азыр балдарды көрсөтөм сиздерге. Мына Ош филиалда бир сегиз ойноппуз, бут деген, ата деген, бир жолун тап деген. Эми искусственный дыхание быз бар го. Арыс байке көрөгөн залдан адам алып чыгыш керек. Эмне болду? Просто жатабыз ушинтип, жаткан жагат бизге. Байке, түнкү саат 2де эмне кылып атасыздар? Просто түнкү саат 2. Канча ушунча даярдык кылдыңар да? Канча, примерно канча даярдык кылдыңар? Бир ай даярдык кылдым мен, бир өзү да калат. Эмне калды кана? Эч белем. Так, сиздерди тааныштырсам. Ар жакта, ар жакта, ар жакта. Мына бул жака жазыңар. Тамашоо 1-4, линейка. Линейкадан «Мама, люблю» менен тас калды. Анын тамашалары жок, ушул эки выход то ойноп качабыз. Баягындай тамашалоочуларга кеп насаатыңыз, Тазим байке? Насаат бере албайм, эркекчи. Эми сага сурап атат, Азим, мисалы, мынау тамашоого Бишкекке келгенди эмнеси жагат, анан эмнеси жакпайт? Тамашоо Бишкекке келгендин жакшы жагы: досторубуз менен көрүшөбүз, анан спорт ортосунун өзүнүн аурасы, залдын чоңдугу, жарган болсоң, ошондогу өзүнүн ырахаты дегендей. Анан жакпаган жагы финансовый маселеси, анан Арыс байкенин настроение сы жок болуп калган учуру ошо. Сизгечи, байке? Мен лично Арыс байкени көргөнү келем. Болдубу? Болдубу? Жеттиби ошо? Жетет экен ошол. Жетеби экен ошол? Нерв болуп калыптыр го. Өзү бул экинчи жолу келиши, экинчи жолу көрүп атат Арыс байкени, биз 2 жылдан бери көрөбүз. Сизгечи, байке? А мага баары. Вася. Келип чай ичип кетсем болду. Самолетко чыгып атам. Э, бирок реально, балдар, эме кылабыз ушу эртең оюн. Мен кетем. А, таке? А? Эмнени алып чыгабыз? Буюрса, буйругандай болот, жаза береличи. Мы вернемся. Эң башкысы, духтан бербейбиз, сынбайбыз. Бул нерселер өтөт, буюрса, келечек алдыда. Ар бир иштин артында жакшылык бар. Кайсы? Оригиналдагы жакшылыкпы? Ушу баланы командадан чыгарып чайык. Чыгарып таштайык. Чыгарып чайык ушу баланы. Смело, азыр кете албайсың азыр. Негизи эң обидно сы, эң эмеси, ушунча даярдык кылып келесиң. Даярдык өтө көп болот. Редактура, тартип бар, бир тартип экен. Бүгүн эчтекебиз калбады, короче. Ошо сырттан караганда жашоо жыргап окшоп көрүнөт. Биякта иттей кыйналасың. Ооба, 10 мүнөттүк выступление, туугандар, 10 мүнөттүк чыгыш же или 5 мүнөттүк чыгыш, артында ушундай расход, кайгы, настроение жок, уйку жок. Бирок ар бир мээнеттин өзүнүн бир узуру болот деген ойдобуз. А так, а айба. Ошого мындай үмүт кылып аракет кылып атабыз. Ошол, туугандар, бирок биз багынбайбыз, биз багынбайбыз. Багынбайбыз агайын. Багынбайбыз, биз багынбайбызбы? Багынбайбыз. Биз багынбайбызбы? Багышпайбы Динара. Редактура, короче, 3 күн бою редактурадабыз. Ожидание. Здравствуйте, уважаемые. Жерде триллион бар экен, анан ожидание это для нас. Что хочешь? Короче, редактурадан чыктык. Бүгүн, между прочим, үчүнчү күнүнүн редактурасы. Келгенден бери бир алты жети жолу ойноп бердик окшойт, а. Так что, Тазим, эй, ай, Тазим, ты видел, что он делал, а? Мистер Джон, мистер Джон. Yes. Э, болду, Тазим, кой, ал дуруп кетти уже. Ай, ё. А, келатат, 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 келатат. Каерге кирели? Билбейм, ушул жерге. Оно братан чакырып атат го, ошол жака барайлы. Кайсы братан? О, аштан болот, аштан. Вай, бирке дейт го. Жүр. Идиот. Братан тааныкпы? Таанышпа, братан? Таанышпы? Оштон окшойт. Эң жакшы адам. Жеңиш аба, мен сизди Меккеге алып барамын. Командалар даярдык кылып атат. Жалал Абад Смайл Клаб. Спасибо. От души. Сен кылдың? Сен. Чыгуу үйрөтүүбүздү текшерип атам. Оригинал ачат экен, экинчи casual экен, үчүнчү чыгат экенбиз. 14 команда. Азыркы учурда кыска катуу ойноп атат. Жүрөк. Толук сапарда чыккан командага упай коюлат. Максималдуу упай 7-4, карап 6. Улантабыз. Аркада командасына коюлган упай. 6, 6, 7, 7, 6, 6, 7, 7. Жалпы Дордой, Юсмайл, жалпы Бишкектеги балдар менен бүгүн футбол ойнодук. 3 саат ойнодук бе? Канча ойнодук, Айбек? 4, 4 саат, 4 саат. Красавчик, ынтымагыбыз жоголу болсун, жигиттер. Оюндун результаты: биз үчүнчү орунду алып, жарым финалга өттүк. Юсмайл мына төртүнчү орун менен. Рахмат, куттуктап койгула. Короче, футболдон баары чыгып, бир жерге тамактанганы келдик. Вот. Дордой командасы, Юсмайл командасы, Адик. Тынып тынчыбаган адамдар ойлобогон нерсеси жок. Мынаны карасаңар, мына чейин. Бишкек. 10-февраль. Оюнду ийгиликтүү өткөрдүк. Келатканда самолет, кетип атканда жеңил машина. Келатканда бай элек. Мен да бай болгом, чоң болгом. Жана Айбек мырза. Мына эшек таксиге жалоба басып жана биз Эмнеге? Башка жолдон алып келди бизди. Жол бар эди. Ошол, буюрса, эмки оюнда сонун бир жакшы бир блогдор менен көрүшөбүз. Торнадо командасы сиздерди жакшы көрөт. Торнадо командасы, достуктун мекени. Комментарий, лайк, каналга катталабыз жана бул видеону 20 досуңа жөнөтүп коесуз. Ошондо бүттү. Балким жылда болом.